Тогузунчу кайрымдан келдим. Ошол жакта физиотерапиясынын центри ачылган, бир 2012 ачылды го, ошондой кездерде ачылып калды. Менин кызым вообще эле үйдө отуруп, эчтеке деле мындай эме жок, өзүм деле окутканга деле эме баспайт, отурат. Анан ошого байланыштуу бияка ачылганы, биз эми ата энелер эми өзүбүздүн, биздин өзүбүздүн эле Болуштук айылында бештен ашык бала бар. Вознесеновкадан да эме баарын токтотсок, бир 25тей окуп аткан биздин убакта. Андан бери жакын аранын ичинде жабылып калды. Жакшы үйрөнүп, антип мынтип балдарыбыз көнүп баштаган кезде кайра спонсор жок бизде, айыл өкмөт деле карабайт экен, менчик да. Ошол баягы эжейибиз жакшы эле тияк бияка чуркады, эжейибизде күнөө жок, Гүлмира Тургубаева. Азыр менин кызым үйдө кайра отуруп калды, кичине үйрөнүп келаткан кезде. Эми азыр бир эмелер чыгып, мындай спонсор чыгып, антип мынтип кайра ачылсак деп, ата энелер деле эме кылып, анан баары эме кылып чогултуп, мени жиберишти. Барып биякты угуп, антип мынтип мен деле көрүп, кандай эмелер болот деп, ошону эме кылган келгем. Кызым эми азыр чоңоюп калды, 10 жашынан, 11 жашынан баштап тияка бара баштаган, азыр 13кө чыгып калды, үйгө отуруп калдык кайра. Менин өзүмдүн көйгөйүм, кызым ошол мындан ары окуп, бирдеме үйрөнүп кетсе деген эмем бар. Ошо токтоп калганда мен деле капаланып атам азыр.